Урматтуу бир туугандар, биз көп нерсени өзүбүз тилеп сурап алат экенбиз. Муса алейхисаламды кичинекейинде Фираундун аялы таап, үйгө алып келгенде, Фираундун аялы айтыптыр: «Балким, бул бала менин көзүм карегимдей болуп, мага жардамчы болот, мага пайдасы тие турган бала болсун», — деп айтыптыр аялы. Десе, Фираун айткан экен: «Эгерде сага керек болгон болсо, сенин көзүңө карек болгон болсо, карек болсун, бирок менин буга кажетим жок, мага керек эмес», — деген экен. Анан карасаңыздар, чындап эле окуянын аягын карасаңыздар, окуянын аягында Муса алейхисалам ушундай пайгамбар болуп, пайдасы тие турган, чындыгында көздүн карегиндей болуп сакталды, корголду, пайгамбар болду и Фираундун аялына пайдасы тийди. Фираун болсо ыйманга келген жок, текебердик кылды, ошонун аркасында бул дүйнөдөн капыр бойдон болуп өтүп кетти. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, биз ар дайым айтканыбызда, ойлогонубузда, каалаганыбызда жакшылыкты гана каалайлы, жакшылыкты гана издейли, күтөйлү. Алла Таалам биздин каалаган нерсебизди, ошол издеген нерсебизди берет экен. Алла Таалам баарыбызга жакшылыкты берсин.